Центера Голд Кунтер Голд компаниясынын тыштан башкаруучусу Тенгиз Бөлтүрүктү Онтарионун жогорку сотуна берди. Бөлтүрүк Центеранын бул кадамын аны дискредитация кылуу аракети катары баалады. Кыз ала качуу фактылары токтой элек. Коомчулук Айзаданын окуясынан сабак алган жокпу? Бишкектин четиндеги Эркин Тоо деп аталган конуштун жашоочулары жаңы салынып жаткан көчөнүн курулушуна нааразы. Тургундар эмнеден кабатыр? Чүйдүн талааларында кулпунайдын биринчи терими башталды. Баасы кандай? Ушул жана башка жаңылыктар менен тааныштырып эфирде күнжүрүш маалымат программасы студияда Мирлан Маматалиев. Саламатсыздарбы? Кумтор алтын генин иштеткен Центера Голд компаниясы Кыргызстан бийлиги Кумтор Голд компаниясына тыштан башкаруучу кылып дайындаган Тенгиз Бөлтүрүктү Онтарионун жогорку сотуна берди. Центера Голд Тенгиз Бөлтүрүк компаниянын директорлор кеңешинин мүчөсү катары компания алдында алган жоопкерчилигин бузду деп эсептейт. Аталган компания Тенгиз Бөлтүрүктүн Кумтор алтын генин башкарууга түз жана кыйыр түрдө аралашуусуна компания алдындагы конфиденциалдуулукка байланыштуу милдеттенмелерди бузуу аракеттерине мындан ары катышуусуна бөгөт коюуну көздөп жатканын белгиледи. Центера Голд Кумтөргө тыштан башкаруу киргизилгенге чейин 12 майда Кыргыз Алтын ишканасы 3-чү тарапка жөнөтүлгөн төлөм тууралуу жасалма инструкция аркылуу 29 миллион доллардын которууга аракет кылды деп айыптады. Ал эми Тенгиз Бөлтүрүк Центера Голдтун бул кадамын аны дискредитация кылуу аракети катары баалады. Бишкектеги 1 май райондук соту активист Мелис Аспековту 20 июлга чейин номер 1 тергөө абагына кармоо тууралуу чечим чыгарды. Ал буга чейин УКМКнын абагында отурган. Атайын кызмат 14 майда Жазык кодексинин алдамчылык деген беренеси менен 2 кылмыш ишин козгоп тергөөчү номер 1 тергөө абагына которуу тууралуу сотко өтүнүч келтирген. Тергөөнүн маалыматына ылайык, ал 2016 жылы бир жарандан батир алып акчасын бербей койгон. Мелис Аспековту 8 январда атайын кызмат кармаган. 10 январда 1 май райондук сотунун чечими менен ал дагы бир активист Улан Жураев экөө Кыргыз темир жолу ишканасынын жетекчилигинин арызынын негизинде камакка алынышкан. Бишкектин 1 май райондук соту ири өлчөмдө пара талап кылууга шектүү катары кармалган министрлер кабинетинин төрагасынын мурдагы орун басары, мурдагы санарип өнүктүрүү министри Азамат Дыйканбаевди 20 июлга чейин камакта калтыруу чечимин кабыл алды. 20 майда Дыйканбаев ири өлчөмдө пара талап кылууга шектүү катары кармалып, УКМКнын тергөө абагына камакка алынган. Мекеменин маалыматына караганда экс-министр коопсуз шаар долбоорун ишке ашырып жаткан чет өлкөлүк компания келишимдин мөөнөтүн узартуу маселесин оңунан чечип берүү үчүн пара талап кылган деп шек саналууда. 40 уруу 7 дуван ынтымагы коомдук кыймылынын лидери жана мүчөлөрү жалпысынан 11 адам кармалып, алардын 3-ү Бишкекте милициянын убактылуу кармоочу жайына камалды. Бул тууралуу 21 майда Ички иштер министрлигинин басма сөз кызматы кабарлады. Мекеменин маалыматына караганда, калган 8-и тергөөгө келип туруу милдеттенмеси менен бошотулду. Министрликтен билдиришкендей, кыймылдын лидеринен 2,5 грамм короону тинтүү учурунда 400 граммдан ашуун марихуана табылган. Ошондой эле тинтүүнүн жүрүшүндө бөтөлкөдөн тамеки тартуу үчүн үйдө жасалган шайман, кара курай гендер жытына ээ болгон өсүмдүк, кара курай жытына ээ баштык табылган. Эксперттик криминалисттик борбордун корутундусуна ылайык табылган зат таза салмагы 427 грамм марихуана деп аныкталды. Кармалган жарандардын биринен табылган зат таза салмагы 3 грамм 625 миллиграммды түзгөн марихуана экени белгилүү болду. Орусия менен Кыргызстандын күч органдары тарабынан 810 килограмм героинге бөгөт коюлду. Бул тууралуу Орусиянын федералдык бажы кызматына таянып, орус басылмалары жазып чыгышты. Маалыматка ылайык, аталган баңгизатты Ооганстан, Иран, Пакистандан, ЯЭП өлкөлөрү аркылуу чыгыш Европага жөнөтүү пландалган. Героин 200 килограммдан Нидерландыга жеткирилмек, бирок логистикалык схема аныкталып, биринчи 4 партиянын жолу буулган. Контрабандалык каналдын уюштуруучулары
аткаруучулары жана аларга жардам бергендер кармалды. Алар чет өлкөлүк жарандар болуп чыкты. Арасында евро биримдик өлкөлөрүнүн жарандары дагы бар. Атайын операцияны Орусиянын федералдык бажы кызматы, ички иштер министрлигинин өкүлдөрү жана Кыргызстандын УКМК кызматкерлери жүргүзгөн. Кыз ала качуу фактылары токтой элек. Күн мурун Таласка 19 жаштагы кызды ала качып бараткан эки жигит чүйдөн кармалды. Маалым болгондой, окуя 20 май күнү кечки саат 22:00 чамасында катталган. Ички иштер министрлиги кабарлагандай, жыл башынан бери никеге туруу максатында кыз уурдалган. 82 иштин 3 гана соттун кароосунда. Калган 8 айыпталуучу убактылуу кармоочу жайга киргизилсе, бирөө үй камагында. Адам өлүмүнө алып келген резонанс жараткан соңку окуядан кийин да мындай көрүнүштөрдүн кайталануусуна эмне себеп? Коомчулук Айзаданын окуясынан сабак алган жокпу? Теманы Тазагүл Эмилбекова улантат. Кечээ 20 май күнү Чүй облусунда кайрадан ала качуу фактысы катталды. 19 жаштагы кызды Бишкектен Таласка алып качып бара жаткан эки жигитти милиция кызматкерлери болжол менен түнкү саат 12:30 чамасында Сосновка постунан колго түшүргөн. Унаада 23 жана 26 жаштагы эки жаран жана 19 жаштагы кыз болгон. Белгисиз эки адам 2002 жылкы кызды күч колдонуу менен ошо белгисиз жака машина отуруп белгисиз жака алып кеткен боюнча багыттама берилип, ошо багыттама негизинде биз ошол эки бала жана ошол эле кызды Талас облусуна ала качып бараткан жери аныкталып аныкталды да. Андан соң ошо биздин кызматкерлер кармап бүгүнкү күндө Бишкек шаарынын Октябрь районунун ички иштер башкармалыгынын тергөө бөлүмүнө өткөрүп берилди. Жана азыркы учурда ошол жакта тергөө амалдары өтүп жатат. Ал арада Оштодо кыз ала качуу фактысы катталганын шаардык милиция кабарлады. 18 жаштагы кызга күч колдонуп, Кызылкыядан Ош шаарына алып келип, автоунаасынан чыгарбай отурган жеринен 29 жаштагы жаран милиция тарабынан кармалды. Маалым болгондой, шектүү жабырлануучуну 2 жылдан бери коркутуп, зордуктап жүргөн. Бул факт боюнча Жазык кодексинин 170-беренеси адам уурдоо менен сотко чейинки өндүрүш башталды. Тергөөнүн алгачкы маалыматы боюнча, шектүү жабырлануучу кызды 2019 жылы эле бир нече ирет зордуктаган. Ошондон бери сени зордуктаган учурду видеого тартып алгам деп коркутуп, жыныстык катнашка мажбурлаган. Кыз милицияга арыз жазуудан корккон. Ал убакта жабырлануучу 16 жашта гана болчу. Сезим кризистик борборунун жетекчиси Бүбүсара Рыскулова коомчулук ала качуунун курмандыгы болгон Айзада менен Бурлайдын окуясынан сабак албай жатканына кейит. Айтымында ала качууну түп тамырынан бери жоюу үчүн алгач адамды билим менен тарбияга суугаруу керек. Ансыз канча кишини камаба? Мындай окуялар кайталана берет. Ошол эле учурда адам уурдоого байланыштуу мыйзамдар так иштеши керек. Алдын алуу дейт. Анан үй бүлө институту дейт, тарбия дейт, жоопкерчилик деген сөз бар да. Менин укугум, мен жакшы көрсөм болду. Бир мисал келтирейин биз. Мындан канча жыл мурун эме студенттер менен жолугушу уюштуруп, анан суроо жооп бөлүп туруп, анан кийин бир студент 3-чү курстагы эле. Анан айттым, ала качпаганда эмне кылмак элек? Балким тиги эме мени жактырбай койсо эмне кылат? Баарыбир көнөт да, турмушка баарыбир чыгат да деген ушу жаштардын арасында дагы ушундай калыптанып калган. Көөм кабыл албаш керек да. Муну кабыл албай тарбия болуш керек. Үй бүлө институту төрөлгөндөн баштап үй бүлө кантип курулуш керек. Эненин орду, атанын орду, улуу муундун орду, кичүү муундун орду. Ички иштер министрлиги ала качуу салттагы, адаттагы эмес кылмыш экендигин, бул эки нерсени айырмалай билүү керектигин белгилейт. Акыркы 4 айда эле кыз ала качуу боюнча 80 ашык факты катталган. Бирок алардын ичинен 3 гана соттун кароосунда. Жазык кодексинин адамды никеге туруу максатында уурдоо деген 175-беренесине ылайык 5 жылдан 10 жыл жаза чарасы каралган. Бирок жазага тартылгандар дээрлик жокко эсе. Көпчүлүк учурда бул ошол жабырлануучу тарап менен баягы бир ойго келишип тосма арыз жазып бергендер болот. Же болбосо жок, мени мажбурлап алып кеткен жок, мен өзүм даяр менен кеткен деген учурлар болот. Акыркы учур бул Аламидин райондагы жана кызды ала качып кетип, эки күндөн кийин кайра өзү маалымат каражаттары аркылуу чыгып, мен өзүм даяр менен кеткен, мени эч ким зордоп мажбурлап алып кеткен жок. Биз мурдатан сүйлөшүп жүргөнбүз деген учурлар бар. Ошол сыяктуу учурлар негизинде өндүрүштөн кыскартылат да.
Айта кетсек, апрелдин башында Бишкекте 27 жаштагы Айзада Канатбекованы 3 адам күчтөп машинеге салып кеткен. 2 күндөн кийин кыздын жана аны уурдаган эркектин жансыз денеси таладан табылган. Буга чейин 2018 жылы ала качуудан куткарылган Бурлай Турдалы кызы милициянын имаратында бычакталып өлтүрүлгөн болчу. Бул эки окуя тең Кыргызстан эмес бир катар чет мамлекеттерде резонанс жараткан. Тазагүл Эмилбекова, Улукбек Сулайманов, New TV. Кыргызстан мусулмандар дин башкармалыгындагы коррупцияга нааразы болгон жарандар муфтияттын алдына боз этегишти. Алар башкармалыктагы жемкорлукту жоюуну жана аалымдар кеңешинин азыркы курамын алдыдагы шайлоого катыштырбоону жана муфтийди аалымдар кеңеши эмес Кыргызстандын ар кайсы райондорунда жашаган эл шайлашы керек деген талаптарды коюшту. Чогулгандар талаптары аткарылмайынча боз үйдү чечпей тургандыктарын айтышып, бирок аалымдар кеңешинин мүчөлөрү менен сүйлөшүүлөрдөн соң боз үйдү чечишти. Белгилей кетсек, муфти, аалымдар кеңешинин мүчөлөрү жана борбордук текшерүү комиссиясынын төрагасы 29 майда курултайда аймактан келген делегаттар тарабынан бекитилет. Муфтийликке талапкер катары 6 кишинин документи талапка жооп берген. Ошол бул жерге даярдап коюшкан. Могу 5-6 киши ушул экзаменационный комиссиянын составына кирипчи. Ошолор өзлөрдүн кызыкчылыгын ойлоп туруп, өзүнө ыңгайлуу кишилерди тандап коюп алган 6 кишини. Бул эме ушуну муфтий кылабыз, ошолордун ичинен алабыз деп. Анан кийин биз ушуга каршы чыгып атабыз. Силер өзүңөрдүн билимиңер жок болсо, өзүңөрдүн кызыкчылыгыңар эметип алса, Кыргызстанга татыктуу, илимдүү, билимдүү муфтийди кантип тандап алабыз деп. Сокулук районунун Новопавловка айыл өкмөтүнө караштуу Эркин Тоо деп аталган жаңы конуштун тургундары салынып жаткан жолдун курулушуна каршылыгын билдирип биздин редакцияга кайрылышты. Мындан 3 ай мурун гана башталган курулуш бүгүн тургундар тараптан токтотулду. Айтымдарында жолдо талап кылынган норма сакталган эмес. Кененирээк маселенин күнгөй тескейин кабарчыбыз Чолпон Бешелен кызы айтып берет. Мунакей, өзүңөр көргөндөй жолдун тардыгынан ушул ДТП болуп атат. КамАЗ бул жактан чыкты эле, жолго батпай калтындыгын кысып алды. Көрдүңүздөрбү? Өздөрү Эркин Тоо деп аталган Сокулук районуна караштуу конуштун тургундары жаңы салынып жаткан көчөнүн курулушуна нааразы. Эч кандай курулуш нормалары сакталбай жатканын айткан жашоочулар кийин инфраструктуралык маселелер келип чыгары толук мүмкүн дешет. Айтымдарында курулушту азыр токтотуп калбаса, жол кырсыктары көп катталган кооптуу көчөгө айланары бышык. Бизге мына жолду салып аткандар жолубузду тардагы салып атат. Анан кийин остановкабыз жок. Бирде майда балдар окуйт. Чоң кар-картаңдар бар. Мына латоктон атта өтө албайбыз, жайында өтө албайбыз. Кышта бул жолдон кантип өтөбүз? Остановка жок болсо каерге маршрут токтойт? Кантип чыгабыз маршрутка? Каерине турабыз? Жолдун жээгине турсак машина кагып кетет. Жол тар. Кандай азап бул? Эмнеге биздин үнүбүздү чоңдор укпайт? Ушинтип ызылдатып элдердин баарын жолго чыгарып коюп карап отурушат. Чындыгында жаңы салынып жаткан Айбике көчөсүнүн туурасы 8 гана метр. Буга кошумча жолдун эки жээгинен 1,5 метрден тротуар үчүн калтырылган. Долбоордо иштеп чыккандар аялдаманы дагы эске алышкан эмес. Болбосо бул көчөдөн 173-чү жана 254-чү маршруттук каттам өтөт. Балдардын коопсуздугунан кабатыр болгон тургундар жол кырсыктарынын саны дагы өсүшү ыктымал деп сарсана болууда. Жол жасалып атат, итак жол өзү стандартка жооп бербей мындай ишке болуп калды да, кугуш болупчу. Анан ошого дагы остановка каралыш керек болчу, элдин коопсуздугу каралыш керек эле. Бул жерде элдин коопсуздугу каралган жок, остановка жок. Эми өзүңүздөр мына бул жерди карап өтсөңөр, маршрутка тозгон адам могу кырга чыгып тозуш керек болот. Эгерде вдруг кулап кетсе, могу арыкка түшүп кетсе, кар картаңдар, чал кемпирлер дегендей жаш балдар болсо кыйын да булчу. Анан экинчи маселе, эми освещение жок, түн ичинде ар кандай жол кырсыктары катталып калышы мүмкүн. Бул конушта азыркы күнү 2,5-3 миңге жакын түтүн бар, 10 миңге чукул тургун жашайт. Эгерде талаптар аткарылбаса, бийликке кайрылууга белсенишүүдө. Өзүңөр көрүп атасыңар, эми боо деген аябай эле узкий болуп калды жол дагычы. Эки машина мына эптеп атат да, мына чоң машина туруп алса азыр деген пробка болот. Маршрутка барат эле остановкасы жок, заезд жок. Линияга токтойт да. Линия токтогондон кийин уже пробка болот. А канча деген помеха болот.
Бул Кытай грантынын эсебинен Бишкектин көчөлөрүн жакшырту долбоорун алкагында жаңы салынып жаткан 60 көчөнүн тизмесине киргизилген. Учурда жолдун курулушу дээрлик токтоп калган. Ошондуктан жарандардын талаптарын эске алууга мүмкүн эмес экенин Бишкек шаардык капиталдык курулуш башкармалыгы айтууда. Жолдун узундугу деген негизи Гагарин көчөсүнөн наркы Алатон жана мектептен чыга беришке жолго чейин, темир жолго чейин да. Ошо жерге чейин кошулат. Бул 756 метр болот. Анын эки жанында бая жөө адамдар басчу тротуарлар бар. Алар долбоордо проектте көргөзүлгөндө 1,5 метрден да. 1,5 метрден болот. Эки жанында латоктор бар, суу акчы. Жолдун өзүнүн туурасы 8 метр, 8 метр болот. Аялдамага каралган эмес, ал жерде остановка каралган эмес, долбоордо каралган эмес. Макулдашылган долбоордун негизинде салынат, проекттин негизинде салынат жол. Кандай проект болсо ошонун негизинде салынат. Анан кийин бул жерде деген остановка деп атат. Остановка деген негизи булар элдер суранып аткан тарабында ошондо чыгыш тарабы болуп калат жолдун. Жолдун чыгыш тарабында деген жанындай бетондолгон заборлор бар. Ал забордун аркасы деген баягы жай болуп калат күмбөстөр. Остановканы койгондун да өзүнүн нормалары бар. Ошон мүмкүн ошо нормага туура келбей калса керек, ошонун негизинде анан ушундай проект түзүлсө керек да. Капиталдык курулуш башкармалыгынын өкүлдөрү башкармалык аткаруу гана орган экенин белгилеп, инфраструктуралык талаптарды эмне үчүн камтылбай калганын, долбоор кимдер тарабынан иштелип чыкканынан кабарлары жоктугун айтышат. Жаңы көчөнүн курулушу 15 июнга чейин бүткөрүү пландалууда. Чулпон Бешилен кызы, Алтынбек Саакиев, NewTV. Совет доорунда ири көмүр ген байлыктары, союздук маанидеги жарым өткөргүч материалдар заводу жана башка көптөгөн өнөр жай өндүрүш мекемелери менен таанымал болуп, күжүлдөп өнүгүп турган таш көмүр шаарынын бүгүнкү социалдык экономикалык абалы өлкөбүздөгү жалпы экономикалык абал сыяктуу эле көңүл жылытарлык эмес. Ошентсе да шаар бүгүн өнүгүп өсүүнүн жаңы нугуна кирип бараткандай. Таш көмүрдүн бүгүнкү абалы менен кабарчыбыз жеринен таанышып келген. Нурлан Доолбековдун таш көмүр шаарынын мэри катары жаңы демилге менен иш баштаганына 5 айдын жүзү болду. Ал шаардын кучак жайып өнүгүп өсүшүнө кедерги болгон төмөнкү маселелерге токтолду. Эми мен жаңы мэр болуп келгенде мына таш көмүрдөгү мурун билген көйгөйлөрдү башкача көз караш менен карай баштадым. Себеп дегенде мурун жөнөкөй жашоочу катары билген болсом, азыркы учурда шаар башчысы ушул элдин көйгөйүн, шаардын көйгөйүн кантип чечебиз, кандай жолдор менен барса шаардын жашоо тирчилиги жеңилдейт деген кыяста карадык. Мен келгенде эле ушул көп жылдан бери көйгөй болуп келген бул шаардын генпланы болчу. Ошо генпланына мен такай көңүл буруп көп убактымды жумшап азыр бүтөйүн деген учурга келип калдык. Себеп дегенде таш көмүр шаарынын генпланы 1970 жылкы бекилген акыркы генплан менен жашотобуз 272 гектар жер менен. Хотя биздин колдонуп жүргөн жерибиз 5000 гектардын тегереги. Азыркы күндө биз шаардын генпланын бүтүп, чек араларын аныктап жалпы аянты 6000 гектардын тегерегинде шаардык кеңештин депутаттарынын карамына салып чек араларын тактап бекиттик. Эми Кудай кааласа ушу Нокен анан Аксы район менен такташа турган болсок, анан жогорку кеңеш тараптан бекитиле турган болсо шаардын генпланы толук бүттү деп эсептесек болот. Дал ушул маселенин чечилиши шаардын мындан ары өнүгүп өсүшүнө аба менен суудай керектигин шаар тургундары да баса белгилешүүдө. Таш көмүрдө 20 жылдан бери бул генплан чечилбей келген да. Себеп жаштар өзүп атат азыр. Ошо жаштын арказында келечекте ушу генплан чечилип калса шаарга чоң бул неме кошум болот. Андан тышкары мына биздин шаардын ичинде мындай жакшы архитектурный иштер болуп атат. Бул откос 600 метр шаардын ичинде центринде. Эгер азыр кокустан барсаңар көрөсүңөр ал откосту, ошол канча миң тонна деген таштар коюлуп атат, мраморлор коюлуп атат. Бул шаардын көркү, бул шаардын жүзү. Үчүнчүдөн бул бизде юг деп коет, бул северныйде номер 3 мектепте 58 жылдан бери салынбай келген спортивный жаштарга комплекс салынып атат. Ушу дагы бул биздин мэрдин жумушу. Мына 6 ай болду иштегенине, ошол иштерди ишке ашырып эл менен иштейин, элдин жүзүн ачайын, элди ынтымакка чакырайын деген бул абдан чоң
алдында пландары бар. Ташкөмүр шары 9 жолдун томунда, Үчкургон, Шамалдысай, Ташкөмүр гестери жайгашкан аймактан орун алгандыктан шаар калкынын бир бөлүгү ушул гестерде эмгектенишип, үй бүлө багышат. Ошентсе да жумушсуздук күч, шаардын мэри жумушсуздукту азайтуу максатында социалдык жактан коргоого өзгөчө муктаж болгон туа самайыптарга да жакындан жардам берип, аларды жумуш менен камсыз кылуунун да камын көрүүдө. Анан ушул азыркы Ташкөмүр шаарынын мэри Доолбеков Нурланга да терең ыраазычылык билдирип кетем. Өзі әрбір қызматкер, мен үші Қырғызстанның билікте отырғандарына сұранып кетет елім, дағы бізе сұранат елім. Үші Долбек Нұрландай болып, үші қоғымды инвалид ем, бұй инвалид болған мен бізділі жөнікі адамға тары адам бізді. Инвалид болып, үшімін айырма ұсы болып болса, үшімді елі адам біз. Үшілар четке қақпаса, үші қоғымды қандай жұмыш болса, қолды көрсетсе деген мақсатымда, аншы мерге терең ырашылық білдірем. Туткан апа колунан көрүү төгүлгөн уз. Анын ысымы кыргыз элинен эмес чет өлкөлөрдө да таанымал. Ал жогоруда аталган коом менен бирге иш алып барып, кыргыз элинин унутта калып бараткан кол өнөрчүлүгүн жайылтуу, өз өнөрүн жаш муунга үйрөтүү менен алек. 80-ге чыксам дагы ушу жаштарга өзүмүн билген өнөрүмдү кийинки муунга тыштап кетким келет. Кыргыздын буюмун биздин дүйнө элдери өтө баалашат. Демек мындай буюмубуз нукура таза бардыгыбыз, бардыгы. Экология жагынан өтө таза биздин буюмдар. Бардыгы баалашат. Жүнүбүздөн тапчыкаларды жасасак болот, термелерибизден кийимдерди жасасак болот. Кийизден бир канча нерселерди, тапчыкаларды, кийимдерди, жерге салган гале кийиздерди, шырдактарды, түксүз килемдерди, килемди мына кыргыздын жакшынакай тиги нукура экология жагынан таза буюмдарды жасап чыгарып, биздин Кыргызстандагы магазиндерде кыргыздын буюмдары конкуренция болуп туруш керек. Кандай каатчылык заман болбосун, адамдардын турмуш тиричилиги өз нугунда тынымсыз агыла берет. Ташкөмүр жакынкы жылдарда өлкөбүздөгү өнөр жайлуу өнүккөн шаарга айланарына шек жок. Айпери Самат кызы, Сакы Садыков, Алтынбек Сакиев, Мютиби. Чүйдүн кулпунайы бышып сатыкка чыга баштады. Сары өзөндөгү дыйкандар килограммын дүңүнөн 150 сомдон өткөрүп жатышат. Кулпунай ички базарларга эмес, Казакстанга, Россияга жиберилүүдө. Кыргызстандан жылына 30 000 тоннага чейин кулпунай экспортталат. Бирок дыйкандар түшүм мол болушу үчүн сугат суу көйгөй жаратпаса деген пикирде. Алар азыр кулпунайга толук суу жетет дегенден алыс. Кененирээк кезектеги сюжетте. Мен азыр бүгүн 5-6 сектар койдум. Ермат Назаров 5 жылдан бери чүйдүн боорунда тиричилик кылат. Ал бүгүнтөн баштап кулпунайдын биринчи түшүмүн терүүгө киришти. Мурдагы жылдары бала чакасы менен күнүнө 20 чакадан ашык мөмө алчу. Быйыл да терим жаман башталган жок. Эки күндө бир терилет. Бүгүн жакшы эле 20 чака терип койдук. Бүтө түшүмү 20 чака кеткисем болду да. Ошо тапшырган пулум болсо пулун алып туруп, эки күнгө чейин дем алабыз, эки күндөн теререз дагы. Сууду көп талап кылат, сууду көп ичет экен, суу артыш керек. Келбей атат суу кичинеден бери, бир суудан калып атат. Ермат Назаров сыяктуу үй бүлөсү менен кулпунайдан кириши табууга белсенген мекендештерди чүйдүн талааларынан көп кезиктиресиң. Жаздан кеч күзгө дейин жашоого чакан үй куруп, чатырларды тигип алышкан. Ошол жерден эле терген кулпунайларын дүңүнөн өткөрүп жиберишет. Башты азыр 50 чакап келип өткүздүм да. Күзгө чейин эми азыр могу биринчи түшүмү 1 ай болот. Экинчи түшүмдө кадимкидей эле чабып, отуп, ошо бардыгын неме кылып, экинчи түшүмгө даярдайбыз. Ушул жердеги муздаткычка чогулган кулпунай дароо ички, сырткы рынокторго ташыла баштайт. Мисалы, бүгүнкү күндө Бишкектеги базарларга чыккан мөмө түшкө чейин сатылып кетүүдө. Албетте, азыр баасы жогору. Эң арзаны болгондо 50 сомго чейин, 100-150 чейин түшөт. Азыр 250 сатылып кетти. Эсин эмес түшөт алып кетирет. Сыртта оптоюп алып кетирет. Күзгө чейин кулпунайдын эки терими болот. Экинчисине караганда биринчисинде түшүм көп болуп, Казакстанга, Орусияга чейин жиберилип турат. Бирок кулпунай тез бузулуучу мөмө жемиштердин катарына киргендиктен кылдаттык керек. Тез бузулуучу карантин алган продукция болгон үчүн биз буларга тез аранын ичинде 2 сааттын ичинде буларды груздарды текшерип фитосанитарлык сертификаттарын беребиз. Бул тез бузулуучу продукция болгондуктан чоң көлөмү биздин Казакстан республикасына чыгат. 15 000 тоннадай.
10000 тоннадай жанагы холодильниктерге салынып, фураларга салынып, Орусияга чыгат да 10000 тоннадай. Жыл сайын 40000 тоннадай кулпунай экспортолот. Сезон жаңы башталгандыктан азыр 250 тонна сыртка чыгарылды. Кулпунайдын көбү чүйдүн аймагында өстүрүлөт. Айпери Самат кызы Улук Сулайманов, NewTV. ЕЭПТИН ИЧИНДЕ ЖАРАНДАР ЖОНГАНА ЕРКИН ЖЮРЮП, ИШКЕ ОРНОШКОНДОН ТЫШКАРЫ БАШКА ЫНГАЛИУЛУКТАРГА ДАГЫ ЭЙ БОЛУШЫ КЕРЕК. БУЛ ТУРАЛУУ ПРЕЗИДЕНТ САДЫР ЖАПАРОВ ЖОГОРКУ ЕВРАЗИЯЛЫК ЭКОНОМИКАЛЫК КЕНГЕШТИН ВИДЕОКОНФЕРЕНЦИЯ ФОРМАТЫНДА ӨТКӨН ЖИЙНЫНДА АЙТТЫ. АЛДЫБЫЗДА ЖАЛПЫ ЭМГЕК РЫНЫГЫН МЫНДАН АРЫ ӨНӨКТӨРҮҮ МАСЕЛЕСИ ТУРАТ. ЕЭПТИН ИЧИНДЕ ЖАРАНДАРЫБЫЗ ЖОНГАНА ЕРКИН ЖЮРЮП, ИШКЕ ОРНОШКОНДОН ТЫШКАРЫ ЗАМАНБАП МЕДИЦИНА, БИЛИМ БЕРҮҮ ЖАНА САЦИАЛДЫК КОРГОО СЫЯКТУУ ЖАШООНУ ЖЕҢИЛДЕТКЕН МААНИЛҮҮ НЕРСЕЛЕРГЕ ЭЙ болушу керек. Биримдиктин негизги максаттарынын бири жарандардын жашоо сапатын жакшыртуу, деди Жапаров. Жолугушуунун жыйынтыгы менен бир катар чечимдер кабыл алынмакчы. Кыргызстанга импортталган автоунаалардын көрсөткүчү азайганы менен кээ бир чет өлкөлөрдөн келген жеңил автокөлүктөрдүн саны өскөн. Бул туурасында статистика боюнча улуттук комитеттин маалыматында айтылат. Быйыл январдан тарта март айына чейин өлкөгө 2272 автоунаа ташып киришкен. Ал эми 2020 жылы бул сандар 3907 болгон. Казакстандан келген темир тулпарлардын импорту азайган, сандар менен алсак 2213-тен 51-ге түшүп кеткен. Анткени менен Түштүк Корея, АКШ, Литва өлкөлөрүнөн ташып келүү өскөн. Ушуну менен берүүбүздү жыйынтыктайбыз. Алдыдагы эс алуу күнүңүздөр көңүлдүү улансын. Саламатта туруңуздар.